1 жаш 3 айлык торпок, эми букачар да. Нарындын кочкорунан алып келгенбиз. Быйыл 45 уйга койдук. Чыкты деген үмүттөбүз. Жакшы, биздин шартка көнөт экен. Уже февраль, мартка барсак, уже адаптация алып калар. Кышын деле февралда да келген да. Адаптация алып, быйыл жайлоодо жакшы жүрдү. Мунан качты да уйлар. Жөнөкөй бизде багылып жаткан букалардан айырмасы эмне экен? Айырмасы ат менен төөдө эки. Булар мисалы үчүн чала күйүнгөн эле уйларды биздин букалар кууп кетет. Булар качан жетип бүткөндө гана кубат экен, көп жүгүрбөйт экен, кууп уйду сап кылбайт экен. Жакшы экен да. Эт багытындагы базар кир деп коебуз го. Базар кир да. Салмагы 270 кило болгондо алып келгенбиз. Азыр эми биз откормго ала элекпиз да, бакпадык. Биз буну урукка койгон алып келдик. Этин ушул калыпта кармап жүрөбүз. Бизге, наоборот, чоңойбой ушул бойдон жүргөнү жакшы экен биздин тоо шартыга. Баксак эле чоңоюп кетет экен да. Кийин жашы жетип, жаңы неме болгондон кийин багууга киргизип багып көрөлү деп жатабыз. Жемин азыр октябрдан баштап жем бере баштадык. Ого чейин жайлоодо жүрдү. 2 кило саарында 2 килодан, кечиндеси 2 килодан берип жатабыз. Жем. Чөптү аз кичине эле салабыз бизде. Сизде канча бар ушунда ушул порода малда? Бул порода малды ушул эле буканы алып келгенбиз. Калганы өзүбүздүн эле уйлар. 14, өзүмдө 14 бар, анан шериктерим бар. Жалпы 45 уй чыкты деген үмүттөбүз го. Эми тек Баасы канча, канча алгансыз? Кайсыны? Баасы 105 миң сом. 105 миңге алып келгенмин. Шабердин ангустан алынган, мына өгүздөн алынган торпокторду көрүп, айырмасы өтө чоң экенин көрдүк. Ошол жерде турат местный торпоктор менен Абердин ангустан алынган торпоктордун айырмасы өтө чоң экен. Кандай экен айырмасы? Айырмасы, мисалы, местный торпоктордун живой килограмм немеси веси бир 100 килограммга тете, ал эми Абердин ангустан алынган торпоктордун веси бир 200 килограммга жетип атат да. Ошого мен да кызыгып атам, быйыл ошол кредитке болсо да сатып алып, элдин малын, породаны өзгөртсөк, көбөйтсөк деген максат менен келдик да. 2019 жылы май айында кызыгуу болуп, өзүм ушу жайлоого жылда ушу бөлөк жайлоого чыкчу элем. Анан кызыгуу болуп, анан ушул буканы сатып алдым. Мына бул буканы 105 миңге 8 айлык деп бердилер да. Жыйынтыгы жакшы. Эми быйылдан кийин 2020 жылдан марттан баштап жыйынтыгы билинет. Бул жүрүшү жакшы. 25 уйга коюп, ушул жайлоодо жаз менен бактым өзүм. Ошол эми менин айтарым. Эми негизи кызыгып алса, зыян тартпаса болот да, зыян тартпайт. Кандай жейт экен? Жемди эми мен жазы менен ушу өзүнүн эле жайдар уйлар менен кошуп жүрүп, анан келгенде кечинде жем берип турдум. 1 килограммдан жазы менен жем жеп турду орто эсеп менен. Анан бул чөптү тойту мындай ылгабай жей берет экен, ошонусу жакшы экен.